Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарга Ош шаарынан, Черемушкадан, Сулайман тоонун борунан арзаныраак эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып калды. Үйдүн жайгашкан жери, толук адресин, дарегин айта турган болсок, Шота Руставел көчөсү, 15-үй. Үйдү союз мезгилине чейин, эгер адашпасам, хрущевка маалында курулган же болбосо трущевка деген үй менен, аты менен жүрөт ушул үйлөр, баарыңыздарга маалым болсо керек. Айланасында бала бакча, мектеп абдан жыш жайгашкан. Андан сырткары бул жерде Кыргызстан кинотеатры дагы бар, парктар жанында, айланасында. Жайы салкын, кышы жылуу үй. Үй толугу менен бышкан кыштан тургузулган. Андан сырткары дагы бул жерде буюм тайым сактоо үчүн же болбосо склады дагы бар экен. Балдар ойночу аянтчаларын көрүп турасыздар, жаңыдан гана курулган. Анда эмесе мен сиздерге үйдүн ички абалын да көргөзүп өтөйүн. Үйдү ипотекалык жолдо дагы сатып алсаңыздар болот. Мынакей, биз батирге кирип келдик. Сиз сатып ала турган батир дал ушул батир болуп калат. Күтүү залы Г формасында болуп калат. Бул жакта даараткана бөлмөсү, жуунуп тарануучу бөлмөсү бирге жайгаштырылган. Күтүү залы чакан ушул эле бөлмөдөн. Сол жака бурулсаңыз, ашкана бөлмөсү. Биз сиздер сатып ала турган батирдин алгачкы бөлмөсүнө баш бара турган болсок, биздин алгачкы бөлмөбүз бул конок бөлмөсү. Конок бөлмөсүнөн ата энелердин уктоочу бөлмөсүнө өтүп кетүү үчүн эшиктери дагы аралган, көрүп турасыздар. Үйдүн эмеректерин үйдүн кожоюну өзү менен биргеликте алып кирип, алып чыгып кетет экен. Үйдүн ремонттору орто абалда, потолоктору деле орто абалда. Туш кагаздарды жана шыптарды жууп тазалоого толугу менен болот. Эгер сүйлөшө турган болсоңуз, үстүнө үстөк пул кошуп бере турган болсоңуз, бир аз үйдүн кожоюну менен келишип калсаңыз, ушул эмеректерин деле калтырып кеткенге дайын экен. Үй толугу менен борбордук коммуникацияларга уланган: суу, свет, газ, канализация жана башка. Үйдүн терезелери желимден, пластик терезелер, көрүп турасыздар. Үйдүн алдында балдар ойночу королору жаңыдан гана курулган. Үйдүн алдына унаалар кирип токтой албайт. Балаңызды ээн эркин кое бере берсеңиз, коопсуздугуна камсана болбой эле койсоңуз болот. Кийинки бөлмөгө өтө турган болсок, биздин кийинки бөлмөбүз ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Дубалдары толугу менен бышкан кыштан, 1,5 кыштан тургузулган, көрүп турасыздар. Бөлмөнүн терезеси түштүк тарапты карап турат, ал эми экинчи бөлмө түндүк тарапты карап турат. Үй толугу менен, бул бөлмөлөргө да жылуулук системалары толугу менен киргизилген, көрүп турасыздар. Туш кагаздары жакшы абалда. Биз акыркы бөлмөлөргө баш баа турган болсок, биздин акыркы бөлмөлөрүбүз. Биз анда эмесе акыркы бөлмөлөргө баш баа турган болсок, биздин кийинки бөлмөбүз даараткана бөлмөсү менен жуунуп тарануучу бөлмөсү биргеликте жайгаштырылган. Аристонун жайында, кафелдердин абалдары жакшы. Ушул эле бөлмөдөн сол жака бурула турган болсок, биздин кийинки бөлмөлөрүбүз айымдардын сүйүктүү болгон бөлмөсү, ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсү дагы толугу менен борбордук коммуникацияларга уланган. Бөлмөнүн терезеси балдар ойночу корону карап турат. Газ мечи дагы толугу менен киргизилген. Айымдар жана мырзалар, ушу эки бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркына келип токтоло турган болсок, эки бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркы 48 000 АКШ доллары менен бааланууда. Эгер сомго ала турган болсок, 4 195 200 сомду чапчып калат экен. Албетте, ырымына дагы кеми болот, жакшы эле кеми болот. Алмашуу жолдору жок. Ипотека жолунда дагы үйдү сатып алсаңыздар болот. Кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номурларга байланышыңыз, кабарлашыңыз. Биздин каналды колдоп туруңуздар, ой пикир калтырып коюңуздар.